Борбор калаада нарк населди улуттук балуулуктарды ошондой эле заманбап туризмди айкалыштырган өзгөчө иш-чара өтүүдө. Иш-чаранын алкагында кол өнөрчүлөрдүн эмгектери жана улуттук тамак аштардын көргөзмөсү өтмөкчү. Иш-чара атактуу манасчы Рыспай Исаковдун аткаруусунда жандуу жаңырган манас эпосу менен ачылды. Akılmanдар uğusun, her zamangan ülgüde, ululardın sözünden, urpaktarın hürgüle. Дасмия этнокомплексинде кыргыз маданияты толук чагылдырылды. Улуттук оюндар, кийимдер, кол өнөрчүлүк жана даамдуу ашкана меймандарга жандуу тартууланууда. Кыргыз дүнүйөсүн даназалайлы кийинки мундарга азыркы ушу бет ачар деп коебуз. 4 багытыбыз бар. Биринчиден мына көрүп атасыздар, улуттук көргөзмө, кол өнөрчүлөр, бардык тарабынан кол өнөрчүлөр. Экинчиси туризм албетте, бул абдан керек. Үчүнчүсү ден соолук, ага ылайык мына азыр балдардын аянтчасы ачылып атат. Сахнадан кыргыз күүлөрү жана улуттук ырлары жаңырып, шаар тургундарын майрамдык маанайга бөлүп турду. Аянтчадагы көргөзмөгө кыргыз элинин жашоосунда колдонулган салттуу тиричилик буюмдар коюлуп, ата-бабалардан калган акыл эс жана турмуш маданияты көрсөтүлдү. Кичине болсо да кыргыздын дүйнөсүн чагылдырдык бурчка. Бул буюмдар ар жактан келген, жети дубандан чогултулган буюмдар. Улуттук маданият менен заманбап эс алуунун айкалышында кыргыздын нарк населин таанытуу максатын көздөгөн ири иш-чара бардык курактагы, улуттагы шаар тургундарын бир аянтчага чогултту. Кыргыздын дүйнөсүн, кыргыздын тарыхын, маданиятын даңазалоо. Мына биз деген байыркы элбиз да, кылым карытып келаткан элбиз. Өзүбүз аз болгону менен биздин тарыхыбыз чоң. Ошон үчүн биздин балабакыра билиш керек, жаштар билиш керек. Кийинки ушу жаш муундар билиш керек. Себеби Кыргыздын эртеңки келечек алдыда да. Алар билмейинче дегеле менимче келечекте өлүгү болбойт. Ошон үчүн мына күндө ушундай, күндө бул жерде майрам, күндө келип, ушул жерге келип, кыргыз болуп, өзүн таанып, анан кийин биздин балуулуктарды жайылтып, анан биз ошентип кыргыз элибиздин келечегин сактайбыз. Иш-чаранын алкагында доорлордун тарыхын, бир элдин руханий дүйнөсүн чагылдырган кол өнөрчүлүк көргөзмөсү өтүүдө. Бул жерден орун алган ар бир буюм жөн гана тиричилик буюмдар эмес, улуттун тарыхы, маданиятынын бир бөлүгү. Ар бир курак, шырдак, зер буюм же жыгачтан жасалган буюм болобу кыргыз элинин ойлоп тапкычтыгы менен жашоо философиясын чагылдырат. Кол өнөрчүлөрдүн эмгектери да көргөзмөгө коюлду. Мына Пиримбек мырза дагы ушундай чоподон ар кандай буюм дайымдарды жасоо боюнча чебер. Таштоорунан кийин пайда болгон кол өнөрчүлүктө идиштер да бул. Ичине суу куйса болот, кымыз куйса болот, сүт куйса болот. Сууну бул чопо сууну эскиртпей. Бул жерге келген ар бир жаран унутулуп бараткан, колдонуудан чыгып бараткан кыргыздын улуттук тамак аштары менен, улуттук кийимдери менен, улуттук оюндары менен, улуттук ыр бийлери менен таанышып, өзүнүн көкүрөгүндөгү уктап жаткан угутун, көрөңгөсүн ойготот. Мен кыргызмын, мен деген кыргыз болушум керек деген түшүнүк менен үйүнө кайтып кетет. Демек кыргыз болуунун бул үлгүсү, кыргыз болуунун башаты, кыргыз болуунун башталышы деп ойлойм. Ошондуктан мындай иш-чараларды үзгүлтүксүз өткөрүш керек. Бүтүндөй жамы журтту чакырыш керек. Ушул жерге алып келиш керек. Кыргыздын ырларын кулагына кумдай куюп, кыргыздын улуттук баалуулуктарын мээсине мыктай кагыш керек. Ар бир буюм, ар бир кийим, ар бир тамак аш жөнүндө маалымат бериш керек. Кан жанына, ар бир клеткасына сиңириш керек. Ошондо чыныгы нукура кыргыз болот. Иш-чаранын алкагында кыргыздын улуттук оюндарынын көргөзмөсү өтүүдө. Бул оюн боюнча айтып өтсөңүздөр, оюн кандай аталат?
Бул оюндун аты Канталамай деп коет. Бул оюнду деген биз акырындан очередтен ойнойбуз. Биринчи уткан адам колуна чогутуп туруп жаят. Окшош чүкөлөрдү бири-бирине тийгизет. Эгерде бири-бирине тийбей же өтүп кетсе, кийинки адам ойнойт. Ортосунда кызыл чүкө болот. Бул эң мындай самый главный болот. Эгерде ушул тарапка түшүп калса, ортодон бардыгыбыз чачырап алып кетиш керек. Ким ушул чүкөнү алып кетсе, ошол уткан болот да. Мына бул жерде мисалы жакшынакай мынакей шырдактардын турганын көрүп атабыз, балдардын чүкө ойноп атканын. Азыркы учурда биздин жаш балдар чүкө ойнобой калды. Бул чүкөнүн дүйнө таанымы, бул соодой ойду томуктай сүзгө батырган кыргыз бул дүйнөнү буга чейин аңдап билген. 10-кылымда кыргыз элиндеги дүйнөнү гректер башкарганда жок. Кыргыздын 10-кылымда айткан дүйнө таанымы бүгүнкү элимди жаратып койгон. Себеби ошол мезгилдеги мисалы жөнөкөй гана элечек болобу, жөнөкөй гана калпак болобу, ошол баш кийимдин мейли медицинада болобу, мейли өзүнүн ден соолукка же коомго болгон таасири өтө күчтүү болгон. Анан эне тил бул өзүбүздүн өзөк кан тамыр менен чыккан нерсе. Ошол баалуулукка, салттуулукка келсек, ала кандай кыргыз 21 кылым дүйнөдө өз мамлекеттүүлүгүнө, өз символикасына, өз нарктуулугу менен сакталып келген. Мына ошол нерсеге мына бүгүнкү болуп аткан иш-чара өтө бир көпчүлүккө чоң бир таасирин берет деген терең үмүт бар. Кудай буйрса, келечек муун үчүн өзүнүн салт, өзүнүн баалуулук биринчи орунда туруш керек. Зергер Жакшылык Чынтемиров көргөзмөгө алып чыккан күмүш зер буюмдары айымдардын өзгөчө кызыгуусун жаратып, кооздугу менен айырмаланды. Жаңы заманбап стиль менен этно аралаштырып иштейм да негиз. Мына карабайсыз, мына формасы деле түз эмес, ушундайча. Эскиге окшош туруп кичине ушинтип жасайм да. Кээ бирөө чынында кармап алып эле бул эскиби, илгеркиби деп сурашат да. Жылдыз айым колдонулбай калган туш кийиздердин саймаларына жаңы дем берип, саркеч кийимдерди иштеп чыгуу менен алектенет. Эски саймалар ар кайсы жерде калып атпайбы? Азыр кээ бир кыргыз келиндер үйдө сандыкта жаткан нерсени түшүнбөй өрттөп жиберип атышат да. Баягы эми улуу кишилерибиз, ата апаларыбыз көзү өтүп кеткенден кийин алардын жыйган тергендерин баалабай кээ бирлери өрттөп жиберип атышат да. Мына ошолорду чогултуп келип, кээ бири бир отун жаап коет, кээ бири чөп жаап коет. Ошол жерден чогултуп келип, анан баягы оңгудан оңгуга кала тургандай кылып, мындай ушундай заманбап чапандарды чыгарып атабыз. Булар туш кийизден чыккан чапан. Биягы бүт ушу сайма чапан, а биягы болсо шырылган, колго шырылган. Жеңил, жайында да кийип жүрсө болот эртели кеч. Иш-чаранын алкагында этно стилдеги кийимдер подиумда көрсөтүлүп, кыргыздын бай маданий мурасынын өзгөчө бир бөлүгү катары таанытылды. Жаңы муун чагалат. Коллекциянын авторлору. Биз бул иш-чараны аябай кылдаттык менен, тереңдик менен, ушундай чоң ой жүгүртүү менен түздүк да. Биздин максат ушул кыргыздын дүйнөсүн таанытуу. Үрп-адат, каада-салт, ушул биздин жаштарга мына кыргыздын дүйнөсү ушундай. Өзүңүздөр көргөндөй кирип келатканда арча түтөп турду, кирип келатканда эки жактан боорсоок, каймак менен. Анткени кыргыз эли меймандос да. Кыргыз элиндей меймандос эл эч бир дүйнө жүзүндө жок, биздин дүйнөдө жок андай. Анан оң жакка кирип келатканда ошол кыргыздын үй бүлөсү, сол жакта жаачылар, ошонун баары бир өзүнчө бир биздин майрамга бир көрк берди да. Биз дилибизге дагы ушул маданиятыбызга дагы ушул салымыбызды кошконго аракет кыла берели. Кылым сүрсүн, кыргыз эли кызгалдактай гүлдөсүн, жайык тамыр бутактары жаш арчадай бүрдөсүн. Уюштуруучулардын билдиришинче, бул аянтча каалоочуларга жана шаар тургундарына ар убак жеткиликтүү. Зарема Жээналиева, Өмүрбек Мухтар уулу, Азия ТВ, Бишкек шаары.